Uçtuğu telekanalının eferdik uaktısın, janlıktardın geçki toptomu ulantat, studiada Almogler Kebay kızı kızmat kılam, salamatsızdar ba. Alğaç, bugünkü çağırlıştan kıskaça türmök. Kırgız-Tajik çigara koygoyun çeçe turgan protokolgo kol koyuldu. Dünyada ulu derjavaların tosunda mamile jakşımız. Geo-sayasi mamileler jakşımız. Sadır Japarov Korgoo Ministerliğindegi kadırlardı almaştırdı. Бишкекте шаурмадан уулангандар 71 адамга жетти. Ош шаарында дагы тез татым жайлары текшерилип баштады. Жалпы сан 28 именно тамак менен байланыштуу арыздар түшкөн. Ар бир арыз биз тараптан тез арада текшерилип, анан нарушениялар болсо обязательно биз тараптан чара көрүлөт. Казакстан Кыргызстанга күйүүчү майлоочу каражаттарды Кыргызстанга өткөрбөй жатат. Кыргыз-Тажик чегара көйгөйүн чечүүгө негиз боло турган протоколго кол коюлду. Сүйлөшүү баткенде УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев менен Тажикстандын УКМКсынын жетекчиси Саймумин Ятимовтун жетекчилиги астында өткөн. Протокол буга чейин чегарадагы жаңжалдын очогу болуп жаткан көйгөйлөрдү жоюуга шарт түзөт. Буга чейин тараптар бир канча жолу сүйлөшүүлөргө барышкан, бирок чектеш аймактардагы такта элек тилкелерде мал-малы менен жаңжал чыгып келет. Уважаемые друзья, мы сегодня 2 октябрда Кыргыз-Тажик чегарасындагы маселелерди толук чечүүгө негиз боло турган протоколго кол коюлду. Бул чечим эки өлкөнүн өкмөттүк делегациялардын жолугушуусунда ишке ашкан. Протокол буга чейин чегарадагы жаңжалдын очогу болуп келген көйгөйлөрдү жоюуга шарт түзөт. Ташиев муну менен жакында чегара боюнча акыркы чечим кабыл алынарын айтты. Кудай буйруса, жакынкы аралыкта чегара тилкелерин толугу менен тактай турган соңку чечимди кабыл алабыз. Мен бул маселени чечүүгө катышкан эки өлкөнүн командасына ыраазычылык билдирем. Биздин комиссиялар чегараны демилитациялоо боюнча тынмым албай иштеп жатат жана жакында чечим кабыл алат. Бүгүн кабыл алынган чечимдердин бардыгы чегарада тынчтык, стабилдүүлүк орнотууга негиз болот. Тараптуу жолугушуу Баткен облусунда өткөн. Анда чегаранын делимитациялоо маселеси боюнча олуттуу пикир алмашуу жүргөн. Сүйлөшүү эки мамлекеттин УКМК башчыларынын жетекчилиги алдында өттү. Анда чегаранын долбордук линиясынын калган тилкелериндеги иштерди активдештирүү айтылды. Тажик делегациясынын жетекчиси Саймумин Ятимов протокол эки президенттин эрки менен ишке ашып жатканын белгилеген. Поэтому именно сейчас Номер 44-чү протоколго кол койдук. Ал буга чейин чегарадагы жаңжалдын очогу болуп жаткан көйгөйлөрдүн жана кемчиликтердин дээрлик барын жоёт. Муну ишке ашыруу эки президенттин эрки болуп саналат. Өтө жакын каралыкта негизги документке өтөбүз. Протокол биздин эки тараптуу мамилелердин талыкпаган ишинин жыйынтыгы жана тынчтык туруктуу өнүгүү үчүн элдерибиздин эркин билдирет. Кыргызстан менен Тажикстандын чегарасынын узундугу 970 чакырымды түзөт. Бүгүнкү күндө мунун жарымынан көбү такталган. Такталбаган тилкелерден улам байма-бай ортодо куралдуу кагылыштарда орун алып келет. Былтыр тажик тарап чегаранын 15 жерин бузуп кирип, окуя катталганын УКМК төрагасы Ташиев билдирген. Бул бийликтин ошол жеке жоопкерчилигинин астында болуп атат. Сөзсүз түрдө айта турган нерсе, бул чегара чечатагы эч качан бир тараптын пайдасына чечилбейт. Бул ар дайым ошол эки тараптын келишүүсү менен паритеттүү комиссияларды түзүү менен эки тараптын тең кызыкчылыгын эске алып анан чечилиш керек. Бул дүйнөлүк практика. Антпесе ар дайым эле ошол эки тарап тең өзүнүн позициясында тура берсе, бул чек ара чечатагы эч качан чечилбейт. Ар кандай кырдаал болот. Азыр дүйнөдө кырдаал жакшы эмес. Дүйнөдө улуу державалардын тосунда мамиле жакшы эмес. Геосаясий мамилелер жакшы эмес. Ошондуктан бул чек ара көйгөйүн чечүү бул Кыргызстан үчүн дагы, Тажикстан үчүн дагы маанилүү маселе. Тараптар буга чейин да бир канча жолу сүйлөшүүгө барышкан, бирок Тажикстан Кыргызстанга карата аймактык дооматтарды коюп баш тартпай келет. Ташиев бул жагдай сүйлөшүүгө кедергесин тийгизип келгендигин айткан. Ал улана берсе Кыргызстанда документтердин негизинде коңшу өлкөгө аймактык доомат коёрун белгилеген. Эске салсак 2022 жылы Кыргыз-Тажик жаңжалында Кыргызстан 75 жараннан айрылган. Тажикстандын тышкы иштер министрлиги 41 жараны каза тапканын билдирген. Алмагүл Эркебай кызы Шахрух Иминжанов, Оштв.
Президент Садыр Жапаров Коргоо министрлигинде бир катар дайындоолорду жүргүздү. Бул турасында мамлекет башчынын маалымат кызматынан кабарлашты. Генералдык штабтын жетекчиси Эрлис Тердикбаев кызматынан бошотулуп, Коргоо министринин биринчи орун басары болуп дайындалды. Руслан Мукамбетов куралдуу күчтөрдүн генералдык штабынын начальниги, Коргоо министринин биринчи орун басары болуп дайындалды. Эске салсак, буга чейин ал министрдин орун басары түштүк батыш оперативдүү командачылыгынын кол башчысы болуп турган. Акылбек Ибраев Коргоо министринин орун басары кызматынан бошотулду. Алмазбек Карасартов Коргоо министринин орун басары кызматына куралдуу күчтөрдүн түштүк батыш оперативдүү командачылыгынын кол башчысы болуп дайындалды. Жогорку кеңештин укук тартиби, кылмыштуулук менен күрөшүү жана коррупцияга каршы аракеттенүү боюнча комитети 3 октябрдагы жыйынында коммерциялык эмес уюмдар жөнүндө мыйзамга жана кылмыш жаза кодексине өзгөртүүлөрдү киргизүү жөнүндө мыйзам долбоорун биринчи окууда карады. Жыйынга бир катар жарандык коомдун өкүлдөрү, юристтер катышты. Демилгечи депутат Надира Нарматова өлкөдө ишмердүүлүгүн жүргүзүп жаткан жалпы коммерциялык эмес уюмдар анын ичинде чет өлкөлүк коммерциялык эмес уюмдардын кандай булактардан каржыланып жаткандыгы, келип түшкөн каражаттын кандай максаттарга жумшалгандыгы отчеттуулукта ачык айкын көрсөтүлүшү керектигин айтты. Ошондой эле бардык уюмдар чет өлкөлүк агент деп табылбай турганын кошумчалады. Мындай уюмдарды жылына бир жолдон көп эмес пландуу текшерүүнү сунуштоду. Талкуудан кийин тармактык комитет аталган мыйзам долбоорун биринчи окуудан колдоду. Казакстан Кыргызстанга күйүүчү майлоочу каражаттарды өткөрбөй жатат. 20 күндөн кийин өлкөдө бензиндин тартыштыгы жаралышы мүмкүн. Бул тууралуу Нефте трейдерлер ассоциациясы билдирди. Эске салса, Кыргызстан күйүүчү майдын көп бөлүгүн Россиядан Казакстан аркылуу транзит менен алат. Казакстандын темир жолу аркылуу келген күйүүчү май боюнча маселеге тынчсызданып жатабыз. 1 сентябрдан тарта Казакстан темир жолу белгисиз себептер менен ташуунун айлык планын макулдашты. Шуну токтотту. Бул боюнча расмий билдирүү дагы болгон эмес деп айтылат маалыматта. Жергиликтүү нефте трейдерлер Кыргыз темир жолу менен биргеликте маселени чечүүгө аракет жасап жатат. Бирок октябрь айына карата белгиленген пландардын бардыгы Казакстан темир жолу тарабынан жокко чыгарылган. Ассоциациядан белгилешкендей, учурдагы көйгөй 20 күндөн кийин Кыргызстанда күйүүчү майдын тартыштыгын жаратышы мүмкүн. Буга байланыштуу маселе өкмөттөр аралык деңгээлде чечилиши керек деген кошумчаланды. Энергетика министрлиги жылуулуктун тарифин бир жылдын ичинде 25%дан ашык жогорулатууга тыюу салынган норманы алып салууну сунуштап жатат. Министрлик продукциянын өздүк наркын аныктоо жана жылуулук энергиясына тарифтерди түзүү методикасын бекитүү жөнүндө буйругун өзгөртүү долбоорун коомдук талкууга койду. Анда жылуулук энергиясынын өздүк наркы өндүрүшкө, техникалык тейлөөгө кеткен каражатты жана капиталдык чыгымдарды жабышы керектиги белгиленген. Бирок тарифтерди белгилөөдө керектөөчүлөрдүн ар кандай категориясы үчүн жылдык жогорулатуу 25%дан ашпоого тейиш экендиги каралган. Ушуга байланыштуу бааны толук наркка жеткирүү максатында тарифтерди жогорулатууга коюлган босогону алып салуу сунушталат деп жазылат документте. Бишкекте шаурмадан ууланганар 71 адамга жетти. Санапит көзөмөл борбору массалык уулануудан кийин борбор каладагы 10 тез татым жайын жапты. Ал эми Ош шаарындагы тамактануучу жайлардын дагы санитардык кабалын текшерүү башталды. Текшерүү учурунда 16 тез татым жайына 175 000 сом айып салынды. Жыл башынан бери Ош шаарында массалык уулануу каттала элек. Кеңирек алдыдагы сюжетте. Температура болуп көчө кечин элемиз. Эч кандай эле эмес жок болчу. Бишкектеги тест татым жайлардан шаурма жеп уулангандардын саны 73 жетти. Ооруканага 36 адам жаткырылды. Анын ичинен 5 10 жаштан 14 жашка чейинки балдар экени белгилүү болду. Бул уулануудан кийин борбор каладагы 37 тест татым жайы текшерилди. Анда санитардык талапка жооп бербеген 10 тест татым жайы жабылды. Тамак аштагы санитардык талапты аткарбаган бул жайларга 586 000 сомдон ашуун айыппул салынды. Чуу жараткан окуядан кийин саламаттыкты сактоо министри Бейшин Алиев тест татым түйүндөрүнүн барын текшерүүнү тапшырды. 33 күнү түнү менен биз чыгып, ошо 5 лаваш текшерип, эреже бузуулар аныкталгандан кийин аларга алардын ал түйүндүн ишин убактынча токтоткомуз. Бүгүнкү күнү
işin toktattı. Kanada biz tekşerip, bugün günde al işkanada işin toktattı, bu vaktinçe cevaldı. Ketirgen ilerici buzullar boyunca biz protokol tüzüp, yeki obyektiğe 72 milyon som aypul saldık bugün günde. Bul массалык ууланудан кийин Ош шаарындагы тамактануучу тестатым жайларын иштеткен ишкерлерге тамак аш коопсуздугун кылдат сактоо талабы коюлуп эскертүүлөр берилип баштады. Анткени Ош шаарында да тестатым жайлары көп болгондуктан санитардык талаптар сакталбаган учурлар кездешет. Буга чейин санепидтик көзөмөл борбору каттоодо турган 27 тестатым түйүнүнүн 16-сын текшерип чыккан. Анда бул жайлар санитардык норманы сактабаган үчүн 175 000 сом айыпка жыгылган. Массалык уулануларды алдын алуу үчүн атайын рейдтик көзөмөл башталганын билдирди. Улануудан кийин биз дагы жөн отурган жокпуз. Ар бир тестатымга биз азыркы убакта санитардык көрсөтмөлөрдү бергенбиз. Көрсөтмөлөрдө ошо тамактануу, ошо тестатымдын кухняларында кандай шарттарды сакташ керек, кандай кайсы биздин требованияларыбызды сактап, кантип өзү ошо тестатым мына коомдук тамактануучу жайдан айырмасы бул ошо атынан эле билинип турабы тестатым деп. Ошон үчүн тез-тез даярдайтылган тамак, ошон үчүн бунун требованиясы кичине башкачараак. Ошону сактоосун, ошо даярдануучу продукт, азык түлүктөрдүн кантип сакталышын, кандай документи болушун полностью санитардык көрсөтмөдө көрсөтүп, азыркы убакта ар бир тестатымга бергенбиз. Деген менен оштогу тамактануучу жайлардын дагы санитардык абалы жакшы эмес. Буга чейинки элдик көзөмөлдөрдө шаар ичиндеги кафелердин тазалыгы коомчулуктун нааразычылыгын жараткан. Анда ар бир төртүнчү кафенин ашканаларынан таракан чыккан. Ошондой эле көпчүлүк тамактануучу жайлар азык-түлүктү өз мөнөтүнөн өтсө да колдоно бергени аныкталып келет. Бул санитардык норманы сактабаган кафелерге жыл башынан бери 26 жаран арыз менен кайрылган. Бирок батулизм деген билесин, батулизм катталган, бул эми сезонный оору. Азыркы жылдын башынан айтсам, то 28 арыз катталган ошо тамактануучу. Эми 28дин ичинде бардыгы эле ошо коомдук тамактануучу жайдан же тестатымдан деп айта албайм. Жалпы саны 28 именно тамак менен байланыштуу арыздар түшкөн. Ар бир арыз биз тараптан тез арада текшерилип, анан нарушениялар болсо обязательно биз тараптан чара көрүлөт. Тамактануучу жайларды текшерүү бир айга чейин уланат. Ал эми Ош шаарында жыл башынан бери массалык уулануу катталган эмес. Адистер мындан улам батулизмден жана мөнөтү өтүп кеткен тез бузулуучу тамактан сак болууга чакырат. Абдумалик Базарбаев, Шахрух Иминжанов, Ош ТВ. Бүгүн өлкөнүн бардык аймактарында өзгөчө кырдаалдын сиренасы жаңырды. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги саат 10-дон 11-ге чейин Бишкек жана Ош шаарында 5 мүнөткө сиренаны жаңыртты. Машыгу өзгөчө кырдаал учурунда адам өмүрүн сактоо жана материалдык чыгымдарды азайтуу максатында колдонулду. Ал эми Ош шаарындагы министрликке караштуу 12 үн күчөткүч текшерилип, жарандарга эскертүү берилди. Ошондой эле өзгөчө абалдан чыгуу боюнча атайын ички аскерлердин машыгуусу өткөрүлдү. Министрлик катуу жаңырган сиреналар бир жылда бир жолу сыналып турганын билдирди. Ошондой эле күтүүсүз жаңырган учурда жаран өзгөчө кырдаалга даяр болушу керектигин эскертти. Машыгу 5 октябрь Кыргызстанда кырсыктардын тобу келдигин азайтуу күнүнө карата уюштурулду. Негизги бүгүнкү сиреналардын Ош шаарында жана Бишкек шаарында болгон үн чагылыштары бул машыгу иретинде болду. Машыгу 2 иретте болду. Биринчи ирети бул сиреналардын өздөрүн текшерүү максатында. Экинчисинде жана сиреналар канчалык деңгээлде ишти бизге көрсөтүп, практикалык жүзүндө тартылып келгенде кандай иш-чара көрсөтүлүп атат деген максатта уюштурулду. Ош шаарынын 2023 жылдыгын белгилөө салтанаттары башталды. Кече жана бүгүн спорттук иш-чаралар өткөрүлүүдө. Алардын жыйынтыгы 5 октябрь күнү негизги чоң майрамдык салтанат менен биргеликте чыгарылат. Учурда дүйнө жылдыздардын катышуусунда өткөрүлчү гала-концертке даярдыктар кызуу жүрүүдө. Жаштар үчүн оюн зоок жана кызматташ өлкөлөрдүн расмий делегаттарын кабыл алуу иш-чаралары менен коштолот. Шаар күнүнө даярдыктар тууралуу кененирээк кийинки материалда. Oh.
Ош шаарынын 2023 жылдыгын белгилөө салтанаттары ушул жумадан башталды. Кече жана бүгүн спорттук иш-чаралар болуп өтсө, алдыда 5-октябрь күнү чоң салтанаттар менен коштолору күтүлүүдө. Учурда кызуу даярдыктар жүрүүдө. 5-октябрь иш-чаралар таңкы саат 10:00 кызматташ өлкөлөрдүн расмий делегаттарын кабыл алуу менен башталат. Юго-Восток, ХБК, башка жана башка микрорайондорго бөлүнчү ошол. Ошол микрорайондордун жаштарын катыштырып, футбол, волейбол белдешин өчтүрүп жатабыз. Бул экисин 3-үндө башталды, 5-инде жыйынтыкталат. Шаарыбызга боордош болгон чет өлкөлүк шаарлардын расмий делегациясы келет. Ошол расмий делегациясы төсөп алабыз. Расмий делегациянын расмий кабыл алуу аземи болот. Андан соң шаарыбызда бүгүнкү күндө социалдык 1-2 социалдык объекттер ачылат. Айта турган болсок, бул ошол жогорку окуу жайларда бүтүп жаткан имараттардын ачылышы болот. Бешинчи октябрь саат 15:00 борбордук аянтта автомото фестивали уюштурулат. Фестивалдын алкагында мотоцикл боюнча оффроуд шоусу өтөт. Андан сырткары КВН жана хип-хоп өнөр ээлери өз өнөрлөрүн тартуулашат, ошондой эле автонун 7 түрү катышкан конкурс менен коштолот. Шаардыктарга маанай тартуулоочу негизги майрамдык концерт кечки саат 19:00 Ахматбек Сүйүмбаев атындагы борбордук стадиондо болот. Ага АКШ-дан, Италиядан, Россиядан жана коңшу өлкө Өзбекстандан дүйнөгө белгилүү ырчылар чакырылган. Кыргыз эстрада ырчыларынын катышуусу дагы күтүлүүдө, кирүү акысыз, андыктан баардык шаар тургундары келип көрүп кетсе болот. Атайын 500 жакын волонтерлор, 70-100 жакын театр артисттери, 200 жакын бийчилер тартылган. Каражат маселеси аз театр артисттерине, ушул театралдык жасалгоолорго бөлүнгөн. Ал эми келүүчү звездаларга, башка айтканда ошо жылдыздарга, алар биздин кошумча, башкача айтканда спонсорлордун эсебинде болду. Ош шаары узак жана даңктуу тарыхка ээ. Ош калаасы Борбордук Азиядагы эң байыркы шаар. Ал байыркы Рим менен жашташ. Биздин заманга чейинки 5-кылымдарда чыгыш жана батыш өлкөлөрүн байланыштырган маанилүү калаага айланган. Ал эми 9-10-кылымдарда бүтүндөй Фергана өрөнүндө чоңдугу боюнча ири шаардын катарын толуктаган. Республиканын экинчи Борбор калаасы бүгүнкү күндө 3022 жылдыгын белгилөөдө. Роза Акматжан кызы, Азам Бузриков, Ош ТВ. Бабур атындагы Ош мамлекеттик өзбек академиялык музыкалык драма театры өзүнүн 106-чы театралдык сезонун ачты. Театралдык сезондун биринчи күнүндө Азербайжан драматургу Юнус Өгүздүн Атилла драмасы коюлду. Аталган спектакльди театр жамааты 6 ай убакытта даярдап чыгарган. Анткени тарыхый оор сюжетти өзүнө камтыгандыктан аны жеткиликтүү даярдоодагы татаал болгон. Жаңы сезондун ачылышын 4-октябрь күнү Мукаддас Мамадалиеванын Кемперге жуучу келди комедиясы улантат. Булардан сырткары Бабур театры бул сезонго Рексивай Мухаммаджановтун Дудук келин комедиясын, Султан Раевтин Иле Гилек драмасын даярдаган. Ошондой эле ар бир спектакльдин соңунда элге чоң концерттик программа тартууланып келет. Негизи болсо көбүнчө мындай чоң тарыхты, тарых сюжетте болсо абдан мындай оор спектакль болот да, драма. Шекспирдин, Шиллердин болобу же грек трагедиялары болобу, ошондой татаал болот да. Ошо бир айдын ичинде мындай чыгарганга абдан мындай ичине оор мындай көрүнөт да. Окуучулар социалдык көйгөйлөрдү чечүүгө салымын кошууда. Ал үчүн атайын социалдык презентацияларды жасашууда. Алар өздөрү жашаган аймактагы көйгөйлөрдү айтып, чечүү жолдорун сунуштап, атайын долбоор жазышкан. Ага Карасуу, Жалал Абад облусунун Сузак районунан келген жана Ош шаарында жайгашкан 7 мектептен 32 окуучу катышты. Кемчиликсиз жасалган презентациялар комиссия мүчөлөрү тарабынан тандалып, СНТУ долбоору аркылуу каражат бөлүнмөй болду. Белгилей кетсек, аталган долбоор өткөн жылдан бери иштеп, жаштар арасында жарандык, активдүүлүктү жана ишкердикти өнүктүрүүгө салым кошуп келет.
бардык командалардын идеялары комиссияга жакса, анда бардык командаларга ошол акча каражат бөлүп берүүгө мүмкүнчүлүк бар. Бирок бул жерде бирден бир өзүнчө бир талап сөзсүз түрдө ошол жергиликтүү коомчулукта өзү дагы акча каражат кошуш керек. Биз Ош шаарында жайгашкан Сулайман тоонун тегерегиндеги тазалыкты алганбыз. Сулайман тоодогу проблемаларды окуучулардын көз карашында аларга совсем башкача көрүнөт экен. Азыр мен өзүм көрүп таң калып отурам, булар чечүүнүн бир 3-4 жолун ойлоп чыгышыптыр. Сулайман тоого суу алып чыгуу бирөөсү, бирөөсү тазалыгын кароо жана ошол тоодогу таштарда илгерки баягы жазуулар бар да, ошолорду сактап калуу. Ошол жазуулардын үстүнө азыр башка мындай этикага туура келбеген нерселерди жазып, таштарды оюп салышыптыр. Ошол проблемаларды козгоп чыгышкан. Мына ушундай кабарлар жаңылыктардын негизги топтомун түздү. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча саламатта калыңыздар. Алдыда дүйнө жаңылыктары.